Күндө Колбаса күндө жейт. Күндө сыр, колбаса. Колбаса күндө жейт. Үчөө, үч жолу. Как күнүнө 30 грамм колбаса, 20 грамм сыр. Күндө обедте жейт. Завтракта жейт. 21 грамм жесе. Анан бул завтрактын эмес, нормасы бар го. Бүгүн дегустация болсун. Жок, бериш керек эле да. Могу жасап атат да. Так точно. Анан Нанды өзүңөр бышырасың аны. Көнгөн нанды ак жакта пышырат. Кээ бирде бул жактан беребиз. Бул заставадан эки жактан тең. Сок заставада домой күндө ичишет. И компот. Алло. Түшүнөбү? Алло. Мунусу кичине. Алло. Каралбайт да, же каралбайбы? А буларчы, булар бар беле же жокпу? Бар. Складта бар. Жок, азыр эми бүгүнкү удовольствие эми обедке. Салат бар. Ну, салат бар. А бул жок. Бул дополнительный коюңуз. Коркпой эле айта бер, бул дополнительный коюңуз, туурабы? Бул дополнительный коюлду. Мынаулар дополнительный коюлду, э? Туурабы? Обедке мындай эле, себеби мен мындай чындыкты билейин деп атам да. Жанагыдай эме кылыштын кереги жок, чындыкты билейин деп атам. Чын обедке салат берилет, салат берилет. Компот. Май бер, майчы? Май завтрак. Май да эртең. Май завтрак ужинде. Завтрак. Завтрак. Ошону мына бул жерге жок нерсени алгылачы мен. Обедке. Муну ал. Боо жок. Боо жок. Жок. Дагы эмне жок? Мынау жок. Боо жок. Так, мына. Калганы бар. Калганы бар. Так. Салат бар. Мына салат, нан, компот. Компот. Жок. Сок и компот. Компоту да берет. Сок. Зачем сок? А сок довольствие кийип салган? Довольствие бар азыр. Сок алып калай ичейби? Эртең менен, кеч, обед үч жол. Жок, обедте. Обед. Обед. Завтракка заложген. Точно мына обедтеги. Туурабы? Первый, второй. Первый, второй. Завтракка заложген ал. Колбаса, сыр, нан. Анан азыр айтып кой. Тигил первый, второйда точно положено койсун. Так точно. Анан эттерин көбөйтүп салып, Жок. бияк. Мына жок дейсиң, мына алып койдук бул жерде баарын. Жок, мен ушуну айткан заложген. Мен азыр урушуп чыктым. Муну сразу ачык айтып атам. Бул довольствие бар. Только завтрака. Ушул бар, ужин. Солдат бир күндө 30 грамм колбаса жейт, сыр жейт, 30 грамм май жейт. Ал 15 грамм завтрак, 15 грамм ужинге берилет. Анан жумасына эки жолу эки тукум берилет. Ошондо норма довольствие менен эки тукум бир жумага берилет. Мурун эле төртүнчү күнү, экинчи күнү берилет. Азыр арып арып. Я. Анан нанды мен команда бергем, столдун үстүнө дайыма турсун деп заложение. Завтрак, обед, ужинге да тура берсин деп. Все хорошо, давай. Отуруп жей бер тамагыңды.